Хусейн Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин коом изилдөө борбору өлкөнүн коомдук саясий кырдаалга кыргызстандыктардын көз карашы боюнча социалдык сурамжылоо жүргүздү. Ал ушул жылдын май айында өткөн. Сурамжылоодо респонденттерге алгач сиздин үй бүлөңүздүн жашоосу соңку 3 жылда кандай багытта өзгөрдү деген суроо берилген. Анда аймак боюнча алып карай турган болсок, Баткен облусунун тургундары 100% жакшы жакка өзгөрдү деп жооп беришкен. Жалал-Абад 68.8% өзгөрдү, 25.8% мурдагыдай десе, калган бөлүгү начар же билбейм деп жооп беришкен. Ысык Көл 81% жакшы жакка өзгөрдү, 16.1% өзгөргөн жок, калган пайызы начар же билбейм. Ош облусу 76.1% өзгөрдү, 14.8% мурдагыдай деп жооп берсе, калганы начар же билбейм. Талас 88.9% өзгөрдү, ал эми мурдагыдай деп эч ким жооп берген эмес. Калган аз бөлүгү начар же билбейм деп айтышкан. Нарын облусунун тургундары 75% жакшы жакка өзгөрдү деп, 13.2% мурдагыдай, калганы начар же билбейм деп жооп беришкен. Чүйдө болсо 68.6% өзгөрдү, 22.9% өзгөргөн жок, калган пайызы начар же билбейм деп жооп узатышкан. Ал эми Бишкек шаарынын тургундары 64.2%, Ош шаарында 66.7% жакшы өзгөрүү бар деген ойлорун билдиришкен. Сиз өлкөнүн азыркы экономикалык абалына кандай баа бересиз деген суроого Баткен облусунун тургундары 70% жакшы, 20% орто, калганы начар же билбейм деген баасын беришкен. Жалал-Абад 58.1% жакшы, 33.3% орто, Ысык Көл 49.6% жакшы, 40.9% орто, Ош облусу 39.8% жакшы, 53.4% орто, Талас облусу 55.6% жакшы, 38.9% орто, Нарын облусу 54.4% жакшы, 35.3% орто. Чүйдө болсо 41% жакшы, 41.9% орто, калган пайызы начар же билбейм деген баасын беришкен. Ал эми Бишкек шаарынын тургундары экономикалык абал 36.4% жакшырды, 44.4% орто. Ош шаарында 38.9% жакшы, 38.9% орто деп жооп беришкен. Респонденттерге берилген кезектеги суроо. Сиз Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровко ишенесизби же жокпу? Бул суроого Жалал-Абад облусунун тургундарынын 86% ооба ишенебиз деп, калган бөлүгү билбейм деп жооп беришкен. Ысык Көлдө 86.8% ооба, 2.9% жок. Ош облусунун тургундары 92% ишенебиз деп жооп беришкен, 3.4% жок. Таласта болсо 83.3% ооба, 5.6% жок ишенбейбиз. Нарын облусунда 86.8% ооба, 4.4% жок. Баткенде 70% ооба, 6.7% ишенбейбиз. Чүй облусунун тургундары президентке 76.2% ишенебиз десе, 13.3% жок деп жооп беришкен. Ал эми Бишкек шаарынын тургундары Садыр Жапаровко 78.1%, Ош шаарынын тургундары 88.9% ишеним артышаарын айтышкан. Президент Садыр Жапаров тарабынан демилгеленген программалардын жүзөгө ашуусуна ишенесизби деген суроого жарандардын 63.6% социалдык келишим долбооруна, 78.8% пенсия жана жөлөк пулдар жашоо минимумуна теңелерине, 76.3% келечекке салым томолой жетим балдарга 500 000 сом программасына
69,7% бардык жаран ипотекага үй аларына, 76,8% алыскы аймактагы дарыгерлердин жетишсиздик маселеси чечилерине, 68,4% жакырчылык 2 эсе кыскарарына ишенерин билдиришкен. Жыйынтыктап айтканда, сурамжылоого катышкан жарандардын басымдуу бөлүгү, тагыраагы 72,5% соңку 3 жылда жашоосу жакшы нукка өзгөргөнүн билдиришкен. Экономикалык жактан оң жылышпай калганын 86,4% айтса, респонденттердин болгону 9,1% терси жооп кайтарышкан. Ал эми элдин президент Садыр Жапаровго ишеними жогорку деңгээлде сакталууда деп айтсак болот. Анткени сурамжылоого катышкандардын 82,6% өлкө башчыга ишенерин билдиришкен. Мындай көрсөткүч акыркы жылдары Кыргызстанда социалдык экономикалык маселе жөнгө салынып, өлкө өнүгүүгө бет алганын айкинелейт.